Саламатсыздар, кезектеги маанилүү маегибиздин коногу Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын негиздөөчүсү мамлекеттик ишмер Адахан Мадымаров. Эске сала кетсек, Адахан Мадымаров мындан 2 күн мурда маалымат жыйынын өткөрүп, ал жерде өзүнүн бүгүнкү өлкөдөгү саясий абалга жана шайлоонун өтүшүнө өз пикирин ортого салды эле. Ал жерде биз да катышып, коомчулукка тартуулаганыбызда бүгүн ар кайсы региондордон суроолор келип түштү эле. Ошонун негизинде биз Адахан мырзаны студиябызга чакырдык. Биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Адахан мырза? Мен билгени сиз деген суроону кайталаганды жаман көрөсүз. Бул жерде шайлоону тааныйсызбы же тааныбайсызбы деп сурабай эле коелу, анткени кечээ өз оюңузду билдирдиңиз. Анда эмесе биз ушул аймактардан келген суроодон баштай берели. Бул жерде Ысык көл областынын Каракол айылынан Рыскелдиев Канат суроо бериптир. Сиз деген 300 000 кол топтоо жөнүндө жана бизде деген президенттик башкаруу болуш керек деген оюңузду айттыңыз. Ал колду качан топтоп баштайсыз? Биз дагы сизге кошулабыз, анткени деген кыргызды илгертен эле бир эле ажоо башкарып келген дейт. Рахмат, ошо суроосуна да рахмат. Биздин кыргызда айтат, өсөр элге бир башчы, шордуу элге 1000 башчы деп. Биз ошол кыргыз ата бабаларыбыздан калган макал лакаптарга таянсак, ошол макал лакаптардын негизинде жашаган болсок, бизге идеология да ошол болот, бизге көрсөтүүчү жол да ошол болот. Топтоп баштаганыбыз дегенде кечээ мен 2 саат бою ушуну айттым. Топтолуп атат. Россия Федерациясында топтолуп атат, Казакстанда топтолуп атат, Кыргызстандын аймагында, бардык жерде. Биз барып ушуга кол коюп бериңиз дебейбиз. Сиз ушул жашооңузга макул эмессизби? Ушул өткөн шайлоолорго, ушул басмырлоолорго, ушул сот системасына, ушул баягы башкаруу системасына макул эмессизби? Келип эле издеп эле келип өзүңүз кол коюп бере бериңиз. Макул десеңиз, бизде үлгүсү бар ошол баракчалардын. Сураңыз, биз ошол баракчаны жиберели, өзүңүз көбөйтүп алып, өзүңүздө ар бир кайдыгер эмес кыргыз жараны кол жыйнай берсе боло берет. Бул 300 000 жыйнайбыз деген максатыбыз бар. Кудай кааласа, 300 000 жыйнагандан кийин Кыргыз Республикасынын конституциясын өзгөртүү жөнүндө маселе койгонго кыргыз жарандарынын элинин укугу бар. Ошол укукту пайдаланабыз. Буюрса, ошол 93-жылда, эмнеге 93-жыл деп көбү сурайт. Ошол 93-жылкы конституцияны аттуу, баштуу, чарбада мамлекеттик ишмерлер, Турдакун Усубаличке окшогон, Абсамат Масаличке окшогон залкар инсандар катышуусу менен кабыл алынган. Бүгүнкү күндө базардан чыккан балдардын жазган конституциясы эмес, ал мамлекеттүүлүктүн конституциясы. Бийликтин 3 бутагы тең салмактуулукту сактаган керемет конституция. Бүгүнкү жашоодогу өзгөртүү түзөтүүлөргө жараша кээ бир жерлерин карап көрсөк болот. Бирок негизин, пайдубалын ошол бойдон калтырышыбыз керек. Андан кийинки сурообуз Москва шаарынан экен. Адыл дейт, биз кечээки массалык маалымат жыйынынан сизден ушу мигранттардын көйгөйүн көбүрөөк айтат деп күттүк эле, бирок ал боюнча суроо аз болуп калды. Мурунку өлкө башчысы Атамбаев Алмаз Шаршенович айткандай, биз качан өз өлкөбүзгө барып бактылуу боло алабыз дейт. Биринчиден, мен ошол сыртта жүргөндөр боюнча аябай көп сөз айттым. Көп маселени ошол убактылуу сыртта иштеп жүргөн биздин жарандар жөнүндө айттым. Кош жарандуулук жөнүндөгү айтылган сөз дагы ошол. Чет өлкөдөгү кыргыз элчиликтеринин кызматкерлеринин, консулдуктун кызматкерлеринин кыргыз жарандарына жасаган жапайы маселелер боюнча дагы, өтө жапайы көрүнүштөр боюнча дагы маселени баса белгилеп айттым. Менимче, сыртта жүргөн биздин боордоштор, кандаштарыбыз жөнүндө маселе кенен айтылды. Буюрса, жаңы жылдан кийин эле, жыл башында аманчылык болгон болсо дагы жолугушабыз. Сыртта жүргөн биздин мусапыр болуп жүргөн жердештерибиздин маселеси менин көкүрөгүмдө ар дайым болот. Жалгыз эле маалымат жыйында эмес, бассаң, турсаң, себеп сенин жериңди башка мамлекеттен келип басып жүргөндөрдү көргөндө, аттиң ушул дагы бир кыргыздын ордун басып жүрөт. Дагы бир биздин жарандын ордуна келип калды ушул деп, бул күн сайын керекпи? Мына азыр эле ушул Турусбеков көчөсүнү кесип өтөбүз. Сизге келгенче ушул Турусбеков көчөсүндөгү басып жүргөндөрдү көрүп, аттиң ушулардын ордуна биздин жигиттер, биздин кыздар басып жүрсө жарашпайт беле деп терең ойго батып келесиң. Тилекке каршы, тиги киши бул сыяктуу жомокторду көп айткан, аны өзүнөн сурап алабыз убакыты келгенде.
Андан кийинки Бишкек шаарынын тургуну Акматов Арстан дейт, 93 жылкы конституцияны кайтарып алуу менен биз өлкөгө кандай пайда алып келебиз? Менин ошол жөнүндө менин билишимче дейт, бул дүйнөлүк мамлекеттерде мындай нерсе болбоптур дейт. Андан кийинки суроо Игорь Петрович, бул деген орус улутундагы биз Кыргызстандын жараны экен. Почему вы не даете пресс-конференции на русском языке? Потому что когда мы с друзьями сидим, играем карты, был пенсиадагы киши экен. Нет, карты тут написано, карты играем, но там все обсуждают ваши темы, а я ничего не понимаю. Могли бы дать пресс-конференцию на русском языке? Я всегда отвечаю на вопросы на том языке, на каком языке я получаю вопросы. Когда мы приглашаем на свою пресс-конференцию всех, к сожалению, русскоязычные средства массовой информации зачастую, наверное, игнорируют, ибо, наверное, им неинтересно. Потому что есть на то две причины. Во-первых, они боятся. Во-вторых, их не интересует, что происходит внутри нашей страны. Они зачастую гонятся за жареными фактами, к сожалению, какими-то сенсационными новостями. Обыденная жизнь, каждодневная жизнь мало кого интересует. Если Игорь Петрович, говорите, да, если Игорь Петрович проявит инициативу, соберет всех заинтересованных людей, чтобы я ответил на все вопросы, я готов. Хоть завтра я готов прийти и ответить на все вопросы. Дагы бир суроо, Кочкор Ата шаарынан келиптир. Бүйүсара мугалим болуп иштейм дейт. Шайлоо жүрүп жаткан учурда биздин шаарга келгенде дагы бир талапкер, бүгүнкү президент Сооронбай Шариповичтин колунан микрофонду алып алдыңыз эле. Бул кадамыңыз мага абдан жаккан. Ага карабастан, эгер ошол учурда сиздин колуңуздан Сооронбай Шарипович микрофонду тартып алса, кандай абалда болот элеңиз дейт. Менимче бүгүн бийлик, сиз бийликтен коркпой эле, бийлик сизден коркуп жаткандай деп өз оюн билдириптир. Рахмат, мен эч кимдин колунан тартып алган жокмун. Биз ошол күнү, ошол саатта Кочкор Ата шаарынын тургундары менен, Нокен районунун Майлы Суу шаарынын тургундары менен жолугушуу өткөрөбүз деп жарыя кылганбыз. Тескерисинче, салынган дасторконго, ал дасторконду салган биз, келип ээлеп, бүт машиналар менен тосуп, келген кишилердин баарын бир башка жака баягы элечектерин кийгизип, аябагандай каттуу бакай калпактарды кийгизип отургузуп койгон театрды көргөндөн кийин зээниң чыдабай кеткен. Менимче ошол стадиондо отурган элдин дээрлик көпчүлүгү Жээнбековдун бул аракетин жакшы деп баалашкан жок. Биз бирөөнүкүн талашпайбыз, бирок өзүбүздүкүн дагы бөтөн бирөөгө бергенге макул эмеспиз. Ошондуктан ал жыйын биздин жыйын болчу. Биздин жыйынга келип, баягы ээси күчтүү болсо, жанагы доосу күчтүү болсо, ээсин доого жыгат дегендей, ошо баягы бийликтин күчү менен, башка бир аракеттер менен келип алгандыгы үчүн өз абийири өзүндө болсун. Андан кийинки суроо бул деген Таластын тургуну экен. Бул жазыптыр. Менимче сиз бүгүнкү күндө ушу шайлоону тааныбагандыгыңыз Сооронбай Шариповичтин бийликке президент болуп келгендиги үчүн эмес, Атамбаевдин мындан ары дагы саясатка аралашаарына каршы болуп жаткандайсыз. Биз дагы бул нерсени угуп тынчсызданып жатабыз. Анткени Алмаз Шаршеновичтин кайрадан партиянын жетектеши бул кайрадан эле өлкөнү өзү башкарат деген маани эмеспи дейт. Экөөнүн айырмасы жок да, экөө бир киши да. Тиги киши айтпады, мен тиги досумдун көчүн улайм деп. Анысы айтты, бул менин досум, менин жолумду алып кетет деп. Экөө бир киши да, экөөнүн айырмасы жок. Фамилиясы эки башка болгону менен экөө бир киши. Баскан турган, сүйлөгөн сөз, жасай турган аракеттердин баары бир. Ошондуктан мен негизи бул экөөнүн тең жүргүзгөн саясатына каршы. Экөөнүн тең жүргүзгөн саясаты туура эмес саясат. Экөөнүн тең мына кыргыздын кылымга арткан көрөңгөсүн же болбосо бир баалуулуктарын көрө билбеген, аны түшүнө билбеген азаматтар. Булар тек гана саясий соодагерлик менен гана аракет кылышкан азаматтар. Ошондуктан мен үчүн экөөнүн айырмасы таптакыр жок. Экөө бир киши. Андан кийинки суроо, сиздин дин, биздин Кыргызстанда жүрүп жаткан диндерге кандай көңүл бурасыз? Биздин билишибизче 5 мал намаз окуйсуз. Негизи эле ушу дин багыттары биздин Кыргызстанда кандай болуп жатат дейт? Дин багыты болобу, башка багыты болобу, мен сабаттуулукту жактайм. Сабаттуулук, маданияттуулук дегенди аябай туу чокусуна коюшубуз керек.
эгерде сабаттуулук жогорку деңгээлде болгон болсо маданият жогору болот. Маданият жогору болгон жерлерде баягындай карама каршылыктар көп боло бербейт. Дин дегенде биз биринчи кезекте түшүнүшүбүз керек, бул шариат. Шариат деген эмне? Шариат деген бул ыйман. Ыйман деген эмне? Бул адамдын ички жан дүйнөсүнүн тазалыгы жана ой жүгүртүүсүнүн тазалыгы, кадамынын, сөзүнүн, жасаган ишинин тазалыгы. Ошондуктан мен тазалык үчүн ар дайым күрөшүп келем. Биздин ислам дини бул абдан таза, абдан меймандос, абдан тынчтыкты жактырган, керемет жараткандын өз пенделерине керемет мээрими менен берген ишеним. Бул ишенимди биз бекем карманышыбыз керек. Биздин ата бабаларыбыз кандай карманып келген болсо, кандай тазалыкта карманып келсе, биз ошондой тазалыкты карманышыбыз керек. Бөтөн жактан келип бизге кандайдыр бир таасирин тийгизебиз деген аракеттерге жок, биз кылымга арткан элбиз, өз жолубуз бар, өз көрөңгөлөрүбүз бар, баалуулуктарыбыз бар, ошол баалуулук менен барабыз деп жооп беришибиз керек. Андан кийинки суроо, сиз түптөгөн партия жөнүндө экен. Бүтүн Кыргызстан партиясы бир кезде баарыбызды кызыктырган партия эле, келечектен чоң үмүттөнтүргөн партия эле. Бүгүн эмнегедир ал партия жөнүндө көп маалымат укпай жатабыз. Андан калса сиз дагы элди көп аралап, партиянын атынан эл менен көп жолугушпай калдыңыз. Ага карабастан сиз элди кыдырбасаңыз деле шайлоодо биз сизди шайладык дейт. Мен айтпадымбы, тескерисинче бүтүн Кыргызстан аябай каттуу иштеп атат. Биздин партиядай болуп иштеген, же болбосо бир партиянын жетекчисин айтып бергечи, мен де эл кыдырган. Мен де эл арасында жүргөн. Элдер ошого күнөөчүсү болу керек. Мен де тиягы Красноярскийден баштап бир жагы Алматага чейин барып, биздин жарандардан, биздин мекендештерден кабар алып, алар менен сүйлөшүп келген кайсы партия бар? Шайлоо алдында гана чыга калгандары бар, алар тамак аш менен барат, көтөрүп барып. Биз алардан абал сурап барабыз. Биз алардын жагдайын сурап барабыз. Биз шайлоо болобу, болбойбу ага карабай барабыз. Ошондуктан барып келбей калдыңыз дегенде мен дагы бир жолу айтам, убада берип келатам, канча жолу айтам. Кайсы район болбосун, кайсы айыл болбосун, биз ушул күнү жыйналып атабыз. Биздин ушундай суроолорубуз бар. Сиз келип биз менен сүйлөшүп кеттиңиз деген чакыруу болсо, мен токтоосуз түрдө барам. Бирок соңку кездерде эл дагы көнүп калды. Барып жолугушууга барган болсоң, чай бар экен деп сурайт да. Мен ошентип чайга чакырып барып жолукпайм. Чайга чакыра турган партиялар башкалары бар. 5 жылда бир чайга чакырып коюп, бир чай берип коюп, ошону менен жүргөн азаматтар бар. Мен алар сыяктуу боло албайм, болгум келбейт. Бишкек шаарынан Чакырсын барам. Бишкек шаарынан экен, бул дагы кече маалымат жыйыныңызда чачты бояу менен ичиндеги мээ өзгөрбөйт деп айттыңыз. Сиз кимди айтайын дедиңиз эле? Мен антип айткан жокмун, чачты бояу жөнүндө бир да сөз болгон жок. Анда туура эмес түшүнүп алган го сизди. Андан кийинки суроо, сиз деген коомдун бүгүн пейили өзгөрдү, чындыкка караганда ушакка көбүрөөк ишенет деп айттыңыз эле. Бүгүн деген Чубак ажынын экинчи аялганы боюнча тема биздин өлкөнүн тагдырынан да кызык болуп жатат. Сиздин канча аялыңыз бар дейт? Айланып кетейин дерим, Кыргызстандын ичинде толгон токой маселе бар да. Мына Чубак ажынын маселеси, ал жеке анын өзүнүн маселеси. Анын эч кимге тиешеси жок. Анын менен бирөөнүн наны жарты болуп кеткен жок, же бирөөнүн наны эки болуп кеткен жок. Ал Чубак Жалиловдун жеке маселеси. Аны жөн коюш керек. Анан эгерде кимдир бирөөлөрдөн жашырып, башка кылып жүргөн азаматтар болгон болсо, акырет деп баары бир жообун берет. Баары бир жообун берет. Ошондуктан менин никелешкен бир гана аялым бар. Бир аялды эптеп ошол көтөрүп алгандагы, же болбосо тескерисинче ошол тил табышып жашоонун өзү дагы бул абдан чоң эрдик. Бул аябай каттуу эрдик. Анан кайсы азаматтар экөөнө, үчөөнө даайт, билбейм мен андайларды. Мен түшүнө албайм. Мүмкүн ушунчалык эр жүрөктүү азаматтар болсо керек. Бирөөнө чыдаштын өзү бул могул дүйнөнүн азабы, ошо бирөөнө чыдаштын өзү кыйын. Ошон үчүн ар бирине өзүнө буйрган жубайы кут болсун деп айткым келет.
Атахан мырза, эгерде бүгүн сизге келген ошол кече берген маалымат жыйыныңыздан кийинки суроолорду окуп отурсак, бүгүн таң атып кетчүдөй. Мындан келди мен көпчүлүк эле жалпылап туруп өзүм атыман сизге сурай берейин. Мындан аркы пландарыңыз кандай? Анткени сиз жөнүндө билгиси келген, сиздин мындан аркы келечекке койгон кадамдарыңыз, пландарыңыз жөнүндө билгиси келген бизде абдан коомчулукта көп экен. Бул менин өзүм атыман эле. Мындан ары кандай пландарыңыз бар? Мен кече 2 саат бою ошол пландар боюнча айттым. Дагы эле ошол суроо келет, кандай биздин кайгыбыз ушул болуп калды да, сүйлөп аткан сөздү түшүнбөй калдык да, же укпай калдыкпы. Мен 15 октябрь күнү кечинде шайлоо бүттү деп жыйынтыгын чыгарып, сиздин кесиптештериңиз сурагандай, эми мындан ары эмне болот дегенде, бул күрөш бүттү, жаңы күрөш башталды деп айттым. Жашоонун өзү күрөш. Бул күрөш. Кайдыгер болбогон инсан үчүн бул күрөш. Жараткан канча күн берген болсо, жараткан канча өмүр берген болсо, канча жыл берген болсо, анын баары күрөш менен жүрөт. Себеп жашоодо арамдык өтө көп, кара мүртөздүк өтө көп, чыркыраган чындык ар бир кадам сайын чыркырап жабыр тартып келет. Жок дегенде колуңдан келбесе да тилиң менен жардам бергиң келет. Жок дегенде ошонун көкүрөгүнө бир жылуу, бир сезим тартуулап койгуң келет. Бизде ыйлап жүргөн азаматтар аябай көп. Мына миллион биздин кыргыз жарандары сыртта жүрүп атат. Биз биринчи кезекте ошолордун маселесин карашыбыз керек, аны чечишибиз керек. Мен ошол түздөн түз аралашып жүргөн киши катарында кече да маалымат жыйынында айттым. Алар менен көзүңө жаш албай туруп сүйлөшө албайсың. Жаш балдардай, ата-энесиз калып калган балдар сыяктуу кадимгидей 40-50-ге чыгып калган кыздар, жигиттер кадимгидей ушундай ала кетиңизчи деп жалдыраган үнүн угуп көрүңүзчү барып. Эгерде жүрөгүңүздө адамдык бир касиетиңиз болгон болсо, мындай бир ыйлабай туруп кабыл ала албайсыз. Анан ошончолук Кыргызстандын үстүндөгү турган маселе, кыргыз элинин үстүндө турган кара туман каптап турса, келечектеги пикириңиз кандай, планыңыз кандай? План ошол кара тумандын баарын биздин мамлекетибизди, биздин элибизди кара тумандан бошотуу. Ошол кыйынчылыктардан жоюу. Мына көрүп атасыздар, инвестиция келип атат деп коюп, Кытайдан инвестиция келип атат деп кубанып атпайбы? Ал келип атканы менен биз Кытай жарандарын жумуш менен камсыз кылып атпайбызбы? Алардын биринчиден айлыгын төлөп берип атабыз, анан очоюп ошол карыз катарында кыргыздын мойнуна калып калып атпайбы? Качан түшүнөбүз ушуну? Качан билебиз, качан акылга киребиз? Мына азыр эми темир жол курабыз дейт. Темир жолду куруунун максаты, анын шарты, анын абалы кандай? Өзбекстан менен түзүлгөн келишимдерге кол коюлуп, ат тезегин кургатпай барышып атат. Эмне сыр бар анын ичинде? Эмнеге жарыялабай атасың? Кече парламент кетти деп мен аябай катуу сын айттым. Мүмкүн ошол келишимдерге кол койгон нерсени ратификацияны тездетүүгө шуулдап аткан болсо керек. Ушунчалык жаш баланы айландыргандай кылып айландырып алдап атат. Ошого алданып атат мына пионерлер. Жаш балдар, сары ооз балапандар ушулар. Алданышат. Башы көзү көрүнүп калган азаматтар титиреп, калтырап, коркуп отурушат, эки сөз айта албастан. Бул кандай болуп чечилди биздин чек ара? Аны ким сурады? Ага ким жооп берди элге? Эч ким жооп бере элек. Эмнеге кубанып атабыз? Эмнеге болчоп атабыз? Эмнеге сүйүнүп атабыз? Чек ара ачылды. Чек ара ачылса сен эмне пайда табасың анда? Пайдасы менен зыянын байкап көрбөйсүңбү? Эсебин чыгарып көрбөйлүбү? Ошондуктан мен кайдыгер эмесмин. Мен жашоодо активдүү позицияны карманам. Көрпөгө жамынып алып жата бербейм деген кишиге жумуш десең толуп атат. Ал чачтан көп. Мына ушулардын баарын биз айтышыбыз керек, дешибиз керек. Кээйлер айтат, айта бергенден пайда жок деп. Айта бергенден пайда жок болсо жата бер үйүңдө. Биз баары бир кашык каныбыз калып, акыркы демибиз чыкканча адилеттик үчүн, тазалык үчүн, чындык үчүн, мамлекет үчүн, эл үчүн күрөшөбүз деген азаматтарга жумуш деген толуп атат. Ошонун үстүндө жараткан күч кубат берсин, акыл эс берсин, иштейбиз. Иш өтө көп. Мына кече жакында өзбек кошуналарга берилген 4 пансионат жана мөңгү маселелери бул дагы коомчулукту абдан тынчсыздандырып жатат. Жогоруда сиз айтып өткөндөй
төшөккө эч ким жатып алган жок, баарыбыз эле кыйкырып атабыз, эмне үчүн мөңгүлөр сатылыш керек. Ошол эле 4 пансионатты өзбек кошуналарга бербейли, биздин деле чыгаан балдарыбызга, бизнесмендерге берсе мүмкүн деле алар ошолор деле иштетип, биздин өлкөгө пайда алып келип, биздин жарандар жумуш менен камсыз болмок деп айтып жатабыз. Буга сиздин оюңуз кандай? Үмүт айым, келиңиз, биз өзүбүздү алдабайлы. Мен чыркырап чыгып аткан үндөрдү уккан жокмун. Ал үндөр мындан бир 7-8 жыл башта бүт баары басылган экен, баары токтогон экен. Ошондо мисалы бир депутат туура эмес иш жасап койсо эле чыркырап эле чыгып турчу эле биздин эл. А бүгүн мөңгүң жарылып атабы, тоң кулап атабы, эмнең болуп атат, бир дың деп койгон киши жок. Бул аябагандай каттуу кайдыгерлик. Биз кайдыгерликтин туманына биротоло батып бүткөн элбиз бүгүнкү күндө. Тескерисинче анча-мынча маселе көтөрүп чыккан кишини ырылдап ар жагынан бер жагынан тиштегилеп турган коом, абдан каттуу тескери жакка кетип калган коом болуп калдык. Сиз үнү чыгып атат дейсиз. Ким кайсы жерден уктуңуз андай үн чыгып атканын? Социалдык тармактарда баарыбыз эле талкуулап жатабыз. Социалдык тармактарда үйдө олтуруп алып, чай ичип олтуруп азыр кнопкаларды басып коюшка көп акылдын кереги жок болуп калды. Жанагы Арыстандын, Жолборстун сүрөттөрүн коюп алышып, анда бетиңди коюп чыкпайсыңбы? Келгиле, мына биздин айылдын маселеси экен. Ушул айылдан жок дегенде бир 15-20 киши топтолуп сүйлөшөлү деп чыкпайсың. Жок да. Баары виртуалдуу дүйнө. Виртуалдуу баатыр. Виртуалдуу кыргыз элине буярман. Чындап келгениңде жок да. Ошондуктан баягы баарыбыз эле пикирибизди билдирип атабыз, кыйкырып атабыз дегениңерге кыйкырса үн чыгат. Мен андай үндү уга элекмин. Берип жиберген пансионаттар боюнча алардын шартын караш керек. Мен айтып атпаймынбы, сары майдай катып, сандыкка салып, бекитип, эмнени бекитип олтурушат булар? Эмнени бекитип олтурат? Болгондо да өзлөрү себетке салып көтөрүп барып Ташкентке барып колуна тапшырып берип отурат. Намысы жок. Ариет калбай калды. Мүмкүн шарты жакшы болсо туура маселедир. Туура берилип аткандыр. Бирок шартын айтып койчу биздин элге. Кандай шартта берилип атат? Мисалы мына казактарга берилген 4 пансионат бул Аскар Акаевичтин кезинде берилген, кийин анын шарты жаңыланган. Кандай болуп жаңыланды шарты? 80%дан кем эмес кызматкерлер кыргыз жараны болуш керек деп жарыялаган. 3 жылдан кем эмес мезгилде ошол пансионаттардын абалы кандай деңгээлге жетиш керек? Жер төлөмү канча болуш керек? Ал жер эч качан бөтөн мамлекеттин жери болбойт, ал биздин кыргыз жери. Тек гана үстүндөгү турган имарат, ал ижара. Мына азыр канчалаган батирлерин ижарага берип коюп жашашып атпайбы? Жаңы курулган үйдөн эле барып эле баягы чөнтөктүү курсактуу азаматтар 2-3 батир алып коет дагы, анан ижарага берип жашай берет ошонун акчасы менен. Ошол сыяктуу эле ал жерлер дагы ижарага берилет. Анын эч жаман жери жок. Бирок кандай шартта экенин неге айта албай атасың? Неге жана уурлук кылгандай болуп эле урам катып атасың? Чегара маселеси кандай чечилди? Кандай кол койду? Эмнеге жарыялабайт? Эмнеге жашыруун бул? Биздин элдин конституция боюнча ошондой маалыматтарды алууга толук түрдө укугу бар. Эмнеге ал маалыматты карапайым калк же болбосо журналисттер эмес, эл өкүлдөрүбүз деп отурган депутаттарың да даай албай атат. Алардын да жүрөгү чыдабайт. Алар дагы сурай албай атат. Титиреп отурушат калтырап. Кандай шартта кол коюп келдиңер деген суроону коюш керек. Тышкы иштер министрин чакырыш керек. Биз башта депутат болуп жүргөндө 2 күндүн биринде тышкы иштер министрин чакырчубуз. Азыркылар чакыра албайт. Себеп куйруктарынан баары байланган. Бир отту тутандырса баары күйөт. Барымтада отурушат алар. Бул жөндө сиз кече дагы азын улак айтып кеттиңиз эле, бирок ошого карабастан эле келген суроолордун дагы көбүнчө арасында бүгүн жаңы ажуу келгенден кийинки кадрлардын өзгөрүшү, кадр маселеси экен. Өзүнүн жардамчысы менен шопурун алмаштырса керек, башка эмне алмаштыр. Калгандарынын баары ошол эле ойдон алмаштыра да албайт. Алмаштырууга укугу да жок. Бир райондун акимин же бир райондун акиминин орун басарын алмаштыра албайт. Өзү алмаштыра турган укугу бар жерлерге келгенде досу уруксат берсе алмаштырат, досу уруксат бербесе алмаштыра албайт. Ошон үчүн ушундай жигит керек болду. Тек гана олтургузуп койсо, анан жумуш улана берсе.
кете берсе. Өз ерки менен кадр алмаштырам деген бул болбогон нерсе. Кайра суроо берип атпайсыңарбы? 35 кишинин тизмеси бар, коррупцияга аябай катуу малынган деп айтпадыбы? Эмне жашырып отурасыз? Жарыялап койчу мындай 35 киши ким экен, эл билсин да. Айтпадыбы 35 кишинин тизмеси менин чөнтөгүмдө деп. Анан мен ошолорду кустурам дагы, мугалимдердин айлыгын көтөрөм деди. А мугалимдердин айлыгы мен укканыма караганда көтөрүлмөк турсун кыскары болуп атат азыр. Эмне болду? Эмне болду? Кайда кетти ал? Убадалар кайда? Мындай жарыялап коюш керек да, туура 35 киши деген көп эмес да. Эл билсин да. Мунул мамлекеттин казынасына кол салган экен, бул уур экен, бул каракчы экен, бул тоноп алган экен, бул ээлеп алган экен деп билсин да. Аны эмне чөнтөгүңдө кармап отурасың тизмени? Мүмкүн убага келгенде айтар ал жөнүндө дагы. Соода. Куруп кеткен соода. Көрдүңбү? Мени колдойсуңбу? Же колдобойсуңбу? Же тигинин кейпин кийгиң келип атабы? Соода. Куруп кеткен соода. Мына илгерки акылмандар айтканда, соодагерлерди саясатка жолотпош керек деп. Соодагерлерди эмес, соодагерлердин баласын дагы мамлекеттик кызматтарга алчу эмес. Өзгөчө кырда мына кызмат көрсөтө турган сыр КГБга, Ички иштер министрлигине, Тышкы иштер министрлигине эч качан соодагерлерди жакындатчу эмес. Себеп алардын ой жүгүртүүсү башка. Биздин кыргыз саясатчы бүгүнкү күндөгү жетекчилер бүт соодагер. Бүт соода менен жүргөн азаматтар. Алдым, саттым, момча пайда таптым деген азаматтар ушул жетекчиликке келип калганы бул бүтүндөй касиеттүү кыргыз элинин кайгысы ушунда жатат. Өздөрү соодагер болгонуна аз келгенсип, элди дагы соодагер кылып атат. Мен момча берем, мага добуш бересиңби? Мен момча таратам, сен мага кызмат кылып бересиңби? Момундай кара жумушуң бар экен, ушуну жаап койсом, сен мага ишенимдүү кызмат өткөрүп бересиңби? Саясат эмес, кадр саясаты эмес, бул соода саясаты. Бул саттым, алдым. Ушундай саясат. Эми сөзүбүздүн аягында ошол жаңы келген ажо Сооронбай Жээнбеков сиз сыяктуу эле мамлекеттик бир топ жумуштарды аркалап иштеп бул убакка чейин элге кызмат кылып келди эле. Кайсы жерде кызмат кылды? Эми ошону тизмектеп айтып бергиле. Губернатор болуп иштеди. Азыр кайсы жерде кызмат? 5 жыл өзгөрүүсүз отурду. Мен суроом аягына чыкпай калды. Мен сизден сурайын дегеним, сиз менен бирдей эле бул киши саясатта келатат, ушундай жерлерде иштеди. Сиздин ал кишиге таптакыр эле бир мындай жылуу айтар сөзүңүз, ал кишинин бир жакшы тарабын байкаганыңыз, бир адамкерчилигин байкаган жагыңыз жокпу деп сурайын дегем. Үмүт айым, мен сөздөрүмдү кээде толук түшүнбөй калат да. Мен айтып атам, адам катары, инсан катары менин эч кандай бир дооматым жок. Инсан катары, киши катары. Айтып атпаймынбы, салам түз. Бирок мамлекеттик кызмат, мамлекеттик саясат бул жеке мамилең эмес. Ал достук, туугандык мамиле болбойт. Мен Аскар Акаевден бери айтам. Мүмкүн ал жакшы атадыр, жакшы күйөөдүр, жакшы окумуштуудур. Шек жок. Бирок мамлекеттик жетекчи катарында эч нерсеге жарабайт деп айтып жүрбөдүм. 90-жылдан бери. Ошол сыяктуу эле айтам мен. Мамлекеттик ишмер катары эч ким эмес. Маегиңизге чоң рахмат, Адахан мырза. Мына бүгүн болгону 2 эле гана күн болду маалымат жыйынын өткөнүңүзгө. Менимче мындан арыда биздин коомчулуктан көптөгөн суроолор келет болуш керек деп ойлоп жатам. Эгерде суроолор көбөйүп кетсе, мен сизден өтүнөр элем дагы келип ошол суроолорго жооп берип турсаңыз деп. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо. Ушуну менен маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге мамлекеттик ишмер Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын негиздөөчүсү Мадумаров Адахан Кимсанбаевич келип маек куруп берди. Сиздер менен Үмүт Мукамбетова болду. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.